Биз туура болсо коллега депутаттарыбызды чакырып кезексиз жыйында аларды баары бир мындай алар менен сүйлөшүп биз майык кылып коюш биздин парзыбыз деп эсептейм да. Мен ушул сунушту киргизем. Өзгөчө ушул ТЭЦ-ке байланыштуу жалпы коомчулук күтүп атат. Аны баардыгыбыз депутаттар өзгөчө, өзгөчө ушул убактылуу комиссиянын мүчөлөрү сезип атабыз. Бүгүнкү күндө биз ушул жыйынтыктоочу отурум кылып, биздин коллега депутаттарыбызды угуп, андан кийин бир кортундусун жыйынтыкта бир деген оюбуз бар эле, бирок тилекке каршы өзүңүздөр күбө болгондо депутаттар жүйөлүү себептер менен келе албадыбы, же кандай себептер менен келе албады, мен айта албайм аны. Бирок биз негизи жогорку кеңеш бул убактылуу депутаттык комиссиялар ар дайым кортундуну жазганда биз топтом түрүндө эмес, биз рекомендация жана сунуштарды менен гана чектелебиз да, ал эми ошол биздин сунуштарыбызды эске алып ошону ишке жүзөгө ашыра турган аткаруу бийлиги жана тиешелүү компетенттүү органдар. Албетте биз ушул өзүбүздүн кортундубузда дагы ушунун баардыгын көрсөтөбүз. Албетте кемчиликтерди дагы жана мындан аркы ишмердүүлүгүндө ошол ЖЭБге байланыштуу ишмердүүлүгүндө кандай бир кемчиликтер жана эмнеге басым жасап мындан кийин мындай бир кырдаалга кептелбеш үчүн. Анан кийин албетте сөзсүз түрдө бул кредиттин алынышы боюнча мен айтар элем, стратегиялык жактан албетте бул тестти модернизациялоо керек, ал талашсыз. Бирок ал модернизациялоодо аны аткарууда, аны ишке ашырууда кандай кемчиликтер болду жана кандай мындай ишке ашыш керек болчу, бунун сөзсүз түрдө мен ойлойм ушул депутаттар биз ушул кортундубузда бир белгилеп өтөбүз деген ишенчибиз бар.